Sizde çoşlağıday siz kimse böcek ösüz mü? Sorunbay'dın eteğinde namaz okup öz emez küçükün siz de oturup küçük emez bir tuğa ninisi asıl be. Asıl bekti paltoğun kigizip parçalı götürüp yürümedi böyle. Kimden kim ülke başısında karşı söyleyip olsa gündü karab taş vurgan ben bara vardı. Sadın Nurgocoyevich, Kamçıya kıdır, şay iştigen deputat belgülü sayasatçılardı bile. Manake uşulardı belgülü sayasatçılar dese bolot tuğandar. Maram ne olur? Maram ne olur? Жакшы рахмат, колуңду кезебеген, колуң сындырып коём. Колуңду сындырып коём. Өлө коррупция, өлө, өлө коррупция. Өлө коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын Немесин жерин эле алган, эски малкананын ордун, аны бузуп, сатып, бетонун бетон кышынгыш, азыр мазар болуп жатат баягы жер. О, 11 гектар. Ошону мен айттым, 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Азыр технологияны өнүккөн кези, эгерде баламды таппай калам, кызымды таппай калам десең, чипирит этип кой. Чип менен башка нерсе менечи? Жакынкы эле Азияларды алалык, Өзбекстан, Тажикстан, Азербайджанялар да алалык. Бул бала, бул бала постоянно жанагы наркотикти эме кылат экен, колдонот экен. Наркотик колдонот. Назаров. Болот Назаров. Болот Назаров. Наркотик колдонот экен. Бул колдонгондо дагы жөнөкөй наркотик эмес, бурбулятор менен колдонот экен. Мына мен кече эмесин көрдүм, жанагы видеосу. Мен деле силер көргөндөй эле көрдүм интернетте. Бурбулятор менен колдонот экен. Просто мен айтканым, кыргызстандыктардын, кыргыз жарандарын girişine katı toskol verip katı gözömöldürüş gerek. Akılbek Hüsönbekovich. Anam erten aç olgandan keyin bir teşiginden zatney prokotundan mesinlerde girgizip janakında olup ketken turgan bolgon bolsa çatak bolot da. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мен эл шайлаган. 11 жарым миң эл. Кандай шайланганымы элдин бардыгы билет. Пиширип жегиле сиз эмне кекириксиз? Уакыт көрсөтүп эмнени көрсөтөсүз? Эмне болдусу мен ого? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне уакыт көрсөтөт деген? Камчы кыдыр шайлаш. Эмне уакыт көрсөтөт деген? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөз. Баягы оюнчук. Эмне үчүн акыл берди жооп келишке? Баламды өнөр жеңисин. Достоно кесиптин кетти. Планыңызча. Достоно кесиптин кетти. Ал жактан алып чыкпадыңыз бул бизге көрүп турдук го. Чыккан жок. Жана ал игүрүш болчу. Бул балык. Кайсы жагына карайт? Жоо бул мал эмес. Бурчакка да жатпайт. Siz kandayı da öyleyiz. Ben sizden soru otam, siz akıl durak kodopçı. Mızam çıkar ot, çatkandan giyin. Ama bu ayıl çarba produksiyasına girer. Azık tülük yetke girip et dediniz, girmesen de ayıl çarba produksiyasına girer. Toiz burçakta ile östürötkemiz de anıda. Burçakta östürmesek de bu suyun içinde östürt o. Bul kim bul? Bul jigit kim bul? Ay sen emne öpkön kakkalaysın ay. Normal ne söyle? Ай, эмне кыйкырасыңыз эле? Кемдер жасап кына. Причём тут фомс деген эмне деген? Жок, мен кыйкырбайм. Жок, мындай кылыңыз. Сиз фомсуз жетекчисизби? Барыңыз ордуңуздан туруңуздан чыгып кетиңиз. Сиз окшогон менен сүйлөшпөйбүз биз. Тилекке каршы бүгүнкү күнү Жогорку Кеңеш башка бир нукка түшүп алды. Такыр эле бир башка жол менен кетип атабыз да. Күндө шоу, күндө скандал. Сыртта ошентип эле айтып калышты, шоу башталды депчи. Же болсо бир жаман бир передача бар экен, Дом 2. Дом 2 башталды деп калышты. Чын да эми, ачык айтканда.